Назарыңыздар да 7-ші каналдың Хабар Маалымат программасы студияда Әділет Иманов саламатсыздар ба? Алғаш шығарылыштан қысқаша. Садыр Жапаров өзбекстандық башық тұрушы Акмаль Хасановтың қырғыз мушкері Мұнарбек Сейітбекұлының олимпиададағы жеңісіне қосқан салымы үшін уна білек қылды. Жоғарғы кеңеш жаңа оқыту графигін сынға алды. 12 сентябрьден тарта рейд жүріп мотоцикл скутер айдағандарға қату чаралар көріледі. Президент Садыр Жапаров бокс бойынша өзбекстандық машықтыручу Акмаль Хасанов менен жолугуп, Мұнарбек Сейітбекұлының жеңишине кошкон салымы үчүн уна белек кылды. Мамлекет башчы Акмаль Хасанов менен болгон баарлашууда анын бул жасаган кадамы Кыргызстан менен Өзбекстан элдеринин достугун жана биримдигин даңазалаганын баса белгиледи. Дүйнө жүзү Борбор Азия элдеринин ынтымагына, достугуна, бири-бирине жан тартып турганына күбө болду. Спортту тынчтыктын элчиси деп аташат. Силер ушундай кадамдарыңар менен өз ара ынтымакты бекемдөөгө салым кошуп келесиңер. Мындан ары дагы ынтымагыңар бекем болсун, деди Садыр Жапаров. Президент ошондой эле олимпиаданын күмүш медалынын ээси Мунарбек Сейітбекұлу өзгөчө колдоого муктаж болуп турганда Акмаль Хасанов баатырдык иш жасаганын баса белгиледи. Биздин ата бабаларыбыз илгертен баатырларына ат тартуулашкан, азыр унааларды берүү салтка айланган, бирок салттын мааниси ошол бойдон калууда. Бул деген өзгөчө кызматы үчүн урмат сый жана ыраазычылык билдирүү, деп кошумчалады өлкө башчы. Аларда президенттин иш башкаруучусунун орун басары Бообек Салимжанов, мамлекеттик ипотекалык компаниянын жетекчиси, Кыргыз Строй Сервис мамлекеттик ишканасынын башчысы жана архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттигинин адистери менен Бишкек шаарында курулуп жаткан ипотекалык үйлөрдүн сапатын текшерди. Алар быйыл колдонууга бериле турган батирлердин ички оңдоп түзөө иштеринин жүрүшүн көрүшүп, колдонулуп жаткан курулуш материалдарынын сапатына да баа берди. Көп кабаттуу үйлөр монолит технологиясын колдонуу менен курулуп жатат. Монолит технологиясы бекем болуп, сейсмикалык жактан туруктуулугу да жогору, деп айтылат маалыматта. Белгилей кетсек, тиешелүү мекемелер курулуштун сапатына өзгөчө көңүл буруп, тынымсыз мониторинг жүргүзүп турат. Ошондой эле материалдардын сапаты атайын лабораторияда текшерилет. Эске салсак, 2023 жылы президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен ипотекалык үйлөрдүн курулушу башталган. Учурда өлкө боюнча 12659 батирден курулушу жүрүп жатат. Дагы 16351ден ашуун батирден курулушун баштоо пландалууда. Жалпы Сынаны турак жай программасынын алкагында 40 миңдей батирден курулушу мерчемделүүдө. Кумтор компаниясынын демилгеси менен өзгөчө кырдаалдар министрлиги жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын катышуусунда Ысык Көлдүн жээгин жана түбүн тиричилик таштандыларынан тазалоо иш-чарасы өттү. Компаниянын президенти Алмазбек Барктабасов Ысык Көлдүн флора жана фаунасын сактоого багытталган тазалоо иштеринин маанилүүлүгүн белгилеп, бул акция Кумтор ишканасынын экосезим долбоорунун алкагында уюштурулуп жаткандыгын кошумчалады. Бүгүн Кумтор ишканасынын жана өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери абдан жакшы маанилүү иште жасап жатабыз. Ысык Көлдү жана анын тегерегиндеги таштандыларды тазалоо бул катардагы эле ишембилик эмес, бул абдан маанилүү экологиялык акция. Бул иш чарабыз биздин компаниядагы экосезим долбоорунун алкагында жүрүп жатат. Экосезим бул ар бир мекендешибиздин экологиялык жоопкерчилик сезимин ойготууга багытталган жакшы долбоор. Мына бүгүн дагы ушул иш чарабыз бекеринен көлүн жээгин биз тандап алган жокпуз. Анткени Ысык Көл бул жаратылыштын баа жеткис белеги. Мындай уникалдуу жерге кам көрүү, келечек муунга таза бойдон өткөрүп берүү канчалык маанилүү экенин ар бирибиз жакшы билишибиз керек. Мындай иштерибиз, биз ишенебиз, башкаларга дагы жакшы үлгү болот деп жана ушундай жакшы экологиялык акцияларга шыктандырат деп биз ишенебиз.
Кыргызстандын Бириккен Улуттар Уюмундагы туруктуу өкүлү Айда Касмалиева башкы ассамблеянын 79-чу сессиясынын төрагасынын орун басары болуп дайындалды. Мындай чечим Бириккен Улуттар Уюмунун штаб-квартирасында уюмдун башкы ассамблеясынын 79-чу сессиясынын биринчи жыйынында кабыл алынган. Жыйында ассамблеянын 79-чу сессиясынын төрагасы болуп шайланган камерундук Филимон Ян Калпарды, ал эми Кыргызстандын туруктуу өкүлү Айда Касмалиева төраганын орун басары катары ишине киришти. Уна салыгын төлөгөн айдоочуларга айып салына баштады. Сентябрь айынан баштап салык кызматы жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы менен биргеликте рейдтик иш-чараларга чыгууда. Анын алкагында быйыл 1 сентябрга чейин мүлк салыгын төлөбөгөн жеке жактарга 1000 сомдон, ал эми юридикалык жактарга 5000 сомдон айып салынууда. Кененирээк кийинки сюжетте сөз болот. Бишкекте мүлк салыгын төлөбөгөндөр текшериле баштады. Учурда мамлекеттик салык кызматкерлери патрульдук милиция менен биргеликте рейдтик иш-чараларын өткөрүүдө. Ага ылайык, ар бир унаа каражаты майы кызматкерлери тарабынан токтотулуп, салыгын төлөгөндүгү текшерилүүдө. Саламатсыз беже, патрульдук милиция. Документтерди жаныңыздабы? Уруксатпы? Налогу менен рейд болуп атат экен. Налог төлөнүз беле өз убагында. Налог төлөдүңүз беле? Чегин көрсөтө аласызбы? Ва, штраф каралган белесиз да налог төлөнбөсө. Налоговый тараптан штраф каралган да, ошо сөзсүз түрдө төлөп коюңуз, макулбу? Салык кызматкерлери унаа салыгын төлөгөндүгү тууралуу тастыктаманы буга чейин банктан берилүүчү дүмүрчөк аркылуу текшерип келсе, учурда ал электрондук тиркеме аркылуу жүргүзүлүүдө. Азыркы Lexus унаасын токтоткон учурда Свердловск районуна катталган экен. Бул унаа салыктарын төлөп жүрөт. 3 машинага налог төлөгөн. Болушуп турат. Отчетын биздин инспектор жактан берилет. Өздөрүн утумашкы төлөнгөн алыктары. УПСМ'дан биргеликте салык кызматы бүгүн рейд иштерин жүргүзүп жатабыз. Айдоочуларды азыр токтотуп, моо 1 сентябрга чейин срок уплаты болчу. Төлөмө өнөтүч. Ошондон кечиктирилген айдоочуларды азыр ошо рейдтик жумуштар жүрүп атат да. Былтыркы жылга караганда 8 айдын жыйынтыгы менен 18,5 миллион сомго көп чогулуп атат. Бул чогулган салыктын негизинде шаарыбыздын жакшы өнүгүүсүнө жардам тийип атат. Белгилей кетсек, унаа салыгы анын чыккан жылына жана кыймылдаткычынын көлөмүнө жараша баа бекитилген. Аны ар бир айдоочу жылына 1 сентябрга чейин төлөөгө милдеттүү. Көлөмү кыймылдаткычын эсептесек, 5 жылдыктар бар, например, 5 жылдык машинелер, булар 90 тыйын менен төлөт 1 кубический сантиметрына. 5 жылдан 10 жылга чейинкилер 75 тыйын, 5 жылдан 15 жылга чейинкилер 60 тыйын, андан кийинкилер 45 тыйындан төлөнүшөт. Жанакы прицеп дегендер бар, без внутреннего сгорания дегендер бар. Алар деген балансовый стоимость төлөнөт да. Эми жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкармалыгы мамлекеттик салык кызматынын кызматкерлери менен биргеликте мындай рейдтик иш-чараларын сентябрь айы өткөрөт. Анын алкагында мүлк салыгын төлөбөгөн жеке жактарга 1000 сомдон, ал эми юридикалык жактарга 5000 сом айып салынып, аны менен биргеликте салыкты төлөгө дагы милдеттендирилет. Дастан Жолдошов, Үсөн Камчыбеков, 7-чи канал. 12 сентябрдан тарта рейд жүрүп, мотоцикл, скутер айдагандарга катуу чаралар көрүлөт. Бул тууралуу жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгы маалымат таратты. Анда соңку учурларда мотоцикл, скутерлердин катышуусунда адам өлүмү менен коштолгон жол кырсыктары катталып жатканы айтылган. Айрыкча түнкүсүн катуу үндөр элдин уйкусун бузуп, катуу ылдамдык менен айдап башка жол кыймылынын катышуучуларынын өмүрүнө коркунуч жаратууда. Ошол себептүү кайгуулук кызматы кырсыктардын алдын алуу максатында өлкө аймагында мотоциклдерге, скутерлерге карата чоң масштабда рейд жүргүзөт деп айтылат маалыматта. Каракол шаары быйылкы от жагуу мезгилине 80% даяр. Бул жылы кала ичиндеги 2 чакырымдан ашык жылуулук түтүктөрү жана 9 от казан жаңыланды. Буга утурлай борбордук жылытуу тутумуна кошулган абоненттердин саны да көбөйдү. Кышка карата камылга иштеринен аймактан кабарчыбыз Эдил Мелисбек кененирээк.
Каракол шаарындагы негизги жылуулук борборуна быйылкы жылы бир балабакча жана бир орто мектеп кошулуп жатат. Бул жергиликтүү бюджетти эффективдүү пайдаланып, коромжуну азайтуу максатында жүргүзүлүүдө. Мекемеден билдиришкендей, социалдык маанидеги имараттарды борбордук жылытуу тутумуна кошуу үчүн кошумча от казандар дагы коюлуптур. Каракол жылуулук ишканасы боюнча 2024 жылга 7 миллион каралып ремонт иштерине. Бүгүнкү күндө 80% ремонт иштери бүтүп калды. Буюрса ушул сентябрь аягына чейин толук бүтүрөбүз ремонт иштерин. 24 от канабыз бар, анын 2 электр энергия менен 22 от канабыз көмүр менен. Бүгүнкү күндө бардык от каналарда ремонт иштери жүрүп 80%га бүтүп калдык. Каракол жылуулук ишканасы мурда ажыратылган абоненттерин кайра кошууда. Былтыркы жылы 300 жакын көп кабаттуу үйлөрдөгү батирлер кошулса, быйыл 50 абонент туташты. Былтыркы жылы кошулгандардын арасында Казиевтердин үй-бүлөсү да бар. 4 кичине балдары менен муздак үйдө туруу мүмкүн болбогондуктан кышкысын көчүп кетишчү. Былтыр биринчи жолу бул жерде кыштаганын айтышууда. Мурун ошо биз турган жокпуз да кышкысын, бирок кошуналар айтышат, аябай муздап бир комнатада турчубуз. Көпчүлүгү кетишчү экен, ооба жаап коюшуп кышкысын. Анан квартиранттар да кирбей атат деп аябай эле кошунанын баары эле сүйүнүп атат. Биз бирок ошол кирер алдында сатып алып, анан удачына кирип калды да. Көчүп келгениме 2003 көчүп келгем. Ошондон бери негизи 1-2 жыл кичине жылмыш болду дагы, анан кийин ошончо эле жылуулук токтоду. Жаман көмүр жагышчы, ишыл ысык келчү эмес да, анан кийин светтин күчү менен гана жылуулачубуз. Кыштата жылуулук көрдүк, уже кадимкидей ысык болду. Мен деген келип, мен жашаган жокмун, квартиранттан жашачу, бирок деген келип кетип аттым тез тезден. Анан кийин жаңы жылда келип кошуналардын баарына кыдырып чай ичтик, жаңы жылдын чайын ичкенде ошону ар бир этаждын ар бир кабаттын батареяларын кармап көрүп аттым. Андан сырткары да мен байланыштуу болуп аттым, күнүгө байланыштуу болуп аттым да. Анан квартиранын баары ысып калды, кудайга шүгүр, 20 жылдан бери мындай жылуулук көргөн эмеспиз деп. Анан мен отурганда, тиги конокко отурганда, буларга келгенде биздин кошуналар айтчу да, туугандарыбыз, келген туугандарыбыз таң калып атат. Мындай кашка сууда үй ысыйт деген, кышкысын мындай жылыйт деген эч кандай тарыхта болчу эмес. Жылытуу мекемелери өз ишин жакшы аткарган менен элдин өз убагында төлөм жүргүзүү иши жакшы жүрбөй жатат. Шаар ичинде 4,5 миңден ашуун абонент болсо, алардын көбүнчөсү былтыр алган жылуулугу үчүн карыз. Карыздын көлөмү болсо 20 миллионго жакын. Ошондон уламбы мекеме быйылкы кышка карата даярдык иштерин 100%га жеткире албай жатат. 4,600 ашык абонентке жылуулук беребиз. Бүгүнкү күндө ушул учурдан пайдаланып элдерден сурана кетет элем. Бизден ушу төлөмдү өз убагында жүргүзбөгөн абоненттерибиз бар. Ошолордого кайрылуу жасап, алган жылуулугуна өз убагында төлөмдөрдү жүргүзсө, бүгүнкү күндө ушу биздин от каналарыбыз 80% ремонт иштери бүтүп калды. Ошо калган төлөбөй аткан абоненттерибиз төлөсө, ушу алдыдагы ремонт иштерин аягына чыгарып, аягына чыгарат элек. Ушу элдерден дагы бир жолу суранып кетет элем, ушу карыздар боюнча бизге төлөмдү өз убагында жүргүзүп беришсе. Быйылкы жылы министрлер кабинетинин чечими менен мамлекеттик кыргыз жылуулук энергия ишканасы жоюлуп, аймактардагы жылуулук мекемелери мэриялардын карамагына өткөрүлүүдө. Бул өз кезегинде өзүнүн оң натыйжасын гана бериши мүмкүн. Эдил Мээзбек, 7 канал, Ысык Көл облусу. Эне жана баланы коргоо улуттук борборунун жаңы имаратынын салтанаттуу ачылыш аземи болуп өттү. Балдар ооруканасы толугу менен оңдолуп, керектүү жаңы жабдуулар менен камсыздалды. Ага министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары Эдил Байсалов, саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшиналиев, Кувейттин Аль-Сафа кайрымдуулук фондунун негиздөөчүсү менен борбордун кызматкерлери катышты.
Бүгүн эне жана баланы коргоо улуттук борборунун жаңы имаратынын ачылыш аземи болуп өттү. Жаңы имаратта гемодиализ бөлүмүнөн тышкары 30 орундуу эндокринология бөлүмү, 30 орундуу нефрология бөлүмү, реанимация керебеттери, чакан операциялык бөлмө, ошондой эле чоң актовый зал жана окутуу борбору ачылды. Балдар ооруканасына оңдоп түзөө иштери Аль-Сафа коомдук бирикмесинин колдоосу менен жүргүзүлдү. Эл катары эле биз өзүбүздүн балдарыбыз үчүн албетте өзгөчө ооруп, калган балдарыбыздын камын көрүп, ушул жерде биздин улуттук борборубуз эң жакшы мамлекет боюнча специалисттерибиз, адистерибиз, докторларыбыз, профессорларыбыз ушул жерде иштейт. Анан кийин сиздердин жардамыңыздар менен биякта өтө маанилүү бир чоң мына 2,5 квадрат чарчы метрде чоң борбор курулуп бүткөнүнө биз бүгүн чогуу бирдикте ушул имараттын ачылышына катышып атканыбызга чоң кубанычтабыз. Бүгүн биз Вакф мекемесинин баш катчылыгынын эбегейсиз колдоосу негизинде ушундай чоң медициналык мекемени, башкача айтканда эндокриндик жана гемодиализ ооруканасын ачууга арналган кайрымдуулук, тилектештик жана боорукердик жүрүшүнүн бир этабына күбө болуп жатабыз. Кувейт мамлекетиндеги Ас-Сафа гуманитардык фондунун жана Кыргыз Республикасындагы Ас-Сафа борбору коомдук бирикмесиндеги баардык кызматкерлердин атынан Кувейт мамлекетиндеги Вакф мекемесинин баш катчысына дүйнөнүн муктаж өлкөлөрүндөгү ири долбоорлорду каржылоодо чоң колдоо көрсөткөндүгү үчүн чын жүрөктөн ыраазычылык билдирем. Гемодиализ борборуна Аль-Сафа фонду тарабынан берилген балдар үчүн 4 жаңы аппарат алынды. Ошондой эле өткөн жылы президенттик фонддон алынган каражатка суу тазалоочу система жана чоңдор үчүн 3 гемодиализ аппараты орнотулду. Эми ооруканада дарыланган балдар үчүн жаңы жабдуулардын келиши менен дарылануу алда канча натыйжалуу болот. Бала улуттук борборунда чоң мааран. Себеби 30 жылдан бери биз ушул 3 этаж эндокринология, гемодиализный центр, нефрология, малооперационный, реанимационный отделениены баштап ушул бойдон бүтпөй калган. Бирок ушул зданияда кийин жеке менчикке өтүп кетип, биз 20-нчы жылы келгенде алар сотко берип утуп алып, анан кийин ушул Ас-Сафа кайрымдуулук фондуна кайрылып, март айында кайрылганбыз. 6 айдын ичинде ушул жердеги ремонт кылып берип, полностью ичиндеги керектүү заманбап оборудование берди. Бул гемодиализде мынакей биз мамлекеттик гемодиализный центр ачып атабыз. 7 аппаратыбыз бар. Жаңы имараттын жана жабдуунун аркасында нефрология жана эндокринология бөлүмдөрүдө көрсөтүлгөн медициналык кызматтын сапатын бир кыйла жакшырта алат. 2023 жылы нефрология бөлүмүндө бөйрөктүн ар кандай оорулары менен жабыркаган 476 бейтап стационардык дарыланса, эндокринология бөлүмүндө 900 бала эндокриндик органдардын патологиясынан стационардык дарыланган. Алардын 75% кант диабетинин биринчи түрү менен ооруйт. Кант оорусун билесиздер, биринчи түрү менен ушу негизинен балдар жабыркашат. Ал дагы мындай олуттуу оору, ошондуктан алардын ден соолугуна көзөмөл жүргүзүп, алардын ата энесин өздөрүн окутуп, анан эми өнөкөт оору, мындай айтканда ошол оору менен булар жашайт өмүр бою, ошондуктан алар өздөрүнүн оорулары боюнча жакшы билиш керек. Анан бөйрөк оорулары боюнча дагы бул дагы мындай олуттуу бөлүм болуп эсептелет. Бөйрөктүн оорусу гломерулонефрит дейбиз, ал эгер туура айык убагына тарт диагноз жүргүзүп туура дарылабаса өнөкөт бөйрөк оорусунун бир себеби болуп эсептелет да. Ошондуктан маанилүү ушундай бөлүмдөрдү жаңы имаратка көчүрдүк. Бул жерде бейтаптар үчүн баардык шарттар түзүлгөн.
2023 жылы гемодиализ бөлүмүндө 130 бейтапанын ичинде 33 бала дарыланып, аларга 887 жолу гемодиализ жасалган. Жаңы имарат ачылгандан кийин бөлүмдүн мүмкүнчүлүктөрү кыйла кеңейип, ал көбүрөөк бейтаптарды тейлөөгө жана татаал процедураларды аткарууга мүмкүнчүлүк алды. Ачылпон Мукашева, 7-нчи канал. Жалал-Абад облусунда жогорку окуу жайларга караганда кесиптик лицейлерге тапшыргандар көбөйдү. Учурда облуста 5 жогорку жана 20 орто окуу жайы бар. Акыркы жылдары мектеп бүтүрүүчүлөрүнүн арасында кесиптик лицейлерге кызыгуусунун түрдүүчө себептери пайда болду. Университеттер менен тең тайлаша атаандаштыкка умтулуп жаткан орто окуу жайлар боюнча кесиптешим Нуреза Хамракулова кенен айтып берет. Өзім қалап келдім, бауыр кандидаттарды таңдап, азырынша оқуйбыз, оқудан шығып, оқыған сөзімен іштейбіз. Кичинекейден баштап эле ичип, сүрөт тартып, ушул нерседен башталган. 16 жаштагы Омат Амирбеков мындан бир жыл мурун Жалал-Абад шаарындагы номер 75-чи кесиптик лицейге ашпозчу адистигине тапшырып окуп баштаган. Учурда шаардагы тестатын жайларынын биринде иштеп, окуп да жаткан мезгили. Тандаган адистигиң жаштыгыңдагы кыялың болсо, максатыңа жетесиң дейт каарманыбыз. Мен бул жерге 2023 келдим. 2023 сентябрда азыркы жылда 2-нчи курсмун. Бул жерге өзүм каалап келдим, бауыр кандидаттарды тандап. Жаштыгыңа кызыккансың демек, э? Оо, жаштыгыма кызыккан. Аз бул жерде саат 2-ге чейин окуйбуз. 2-ден кийин бул ишиме бул жакта окуган үчүн Спутникте иштейм, бауыр болуп. Спутникте кайсы эмеде? Спутникте Дон Чикен деген кафеде иштейбиз. Не жасап жумушкасын ал жакта, э? Ал жерде азыр пицца жасайм, азырынча. Пицца менен алекпиз. Ошо азырынча окуйбуз. Анан окуудан чыгып, окуган сөз менен иштейбиз. Жалал-Абад облусунда жогорку окуу жайларга караганда кесиптик лицейлерге окууга тапшыргандар көбөйүүдө. Алсак, Жалал-Абад шаарындагы номер 75-чи кесиптик лицейге окууга келген студенттердин саны жылдагыдан көп. Акыркы жылдары мектеп бүтүрүүчүлөрүнүн арасында кесиптик лицейлерге келүүсүнүн түрдүүчө себептери пайда болду. Көпчүлүгү контракты төлөй албагандыктан келди десе, айрымдар лицейдеги окутулуп жаткан кесиптер учурдун талабы экенин айтышууда. Ошол бул 75-чи кесиптик лицейди тандаган себеби, өзүм дизайнерликке кызыгат болчумун. И бул жердин бир жакшы жагы, 9-ду бүтүп эле биз ошол эле аттестатты бул жерде предметтик сабактардан ала алабыз. Анан дагы дизайнерлик кесипти да аркалап кете алабыз. Ошол ушул нерсенин деп айтканда убакытты кетирбеш үчүн эле ушул жакты тандап алдым. Негизи сваркага өзүм кызыгып келдим. Кичинемден бери кызыгып ушу жактырчумун да. Анан ушул жерде мага Жалал-Абад ыңгайлуу экен. Жанагы өтө кооз шаар да Жалал-Абад да. Ошондуктан тапшырдым бул жергечи. Ушул жерди бүтүп Германияга барайын дейм. Ата энеме жардам берип жана эми келечегибизди ойлош керек. Эми мага оңой да экен да бул кесипчи. Ал ортодо миграциянын таасири да бул кесиптик окуу жайлардын багын ашты. Ушул тапта лицей 6 кесип боюнча студенттерди кабыл алат. Деген менен аталган окуу жайдын окуу базасы кеңейтилип, оңдоп түзөөдөн өтүүгө муктаж. Алар сварщик, электрик, повар, кондитер, тигүүчүлөр, автомеханик жана биз куруучуларды даярдап чыгарабыз. Булар даярдалып чыгарылгандан кийин ошол өндүрүштүк практикада эле биз 10-дон ашык ишканалар менен келишимдерди түзгөнбүз. Ал балдар бизден окууну бүткөндөн кийин дароо эле ошол келишимдин негизинде ошол жерге жумушка калып иштеп калгандар да бар. Анан чет мамлекеттерге чыгам деген балдарды дагы бизден ошол даяр кадрларды биз чыгаруудабыз. Ишканалар менен келишимдерди түзгөндө биз өндүрүштүк практикага жайгаштырып аткан учурда дагы азыркы учурда эч кандай көйгөй болбой жатат. Ишканалар өздөрү келип бизге
буйрутма беришип, бизге ушундай кадрлар керек, ушундай кесиптер керек эле деп, ошолордун баягы талаптарын менен дагы биз тыгыз иш алып барып жатабыз. Окуучулар көбөйдү жылдан. Окуучуларыбыз биз былтыркы окуу жылында тигүүчү кесибин ачканбыз. Быйылкы окуу жылында биз ошол замандын талабына жараша биз автомеханик кесибин ачтык. Окуучуларыбыз көбөйдү. Быйылкы жылда биз 570 баланы айтып атпайм, 570 баланы кабыл алдык. Учурда облуста 5 жогорку, 20 орто окуу жайлар бар. Учурда облус аймагында медицина жана мугалим кесиптери боюнча кызматкерлер жетишсиз. Эми сиз айтканда бүгүнкү көйгөйлүү маселелер айтып атасыз, азыр эми кайсы кесиптерге? Чындап айтканда азыр бизде медицина кесиптерине бизде баягы орто кесиптүүлөр жетиштүү, ал эми дарыгерлер. Именно ошол баягы ошо дарыла турган ошо социалдык бизде медициналык мекемелерге азыр бүгүнкү күндө мына 6 айдын жыйынтыгы менен биз квартал сайын маалымат алабыз. Ошол жерде азыр бүгүнкү күндө бизде 298 дарыгер жетишсиз. Көбүнчө эле бул алыс райондо да болуп атат. Себеби бул шаарда 75 лицейде айтып атасыз, себеби бул көбөйгөнүн себеби биз билесиңер, былтыр бул мына биринчи лицейибиз баягында ат өзгөрбөдүбү, спорт жатак мектеби болуп калды. Ошон үчүн ал жоюлганына байланыштуу ошол жердеги окуучулар дагы 75 которулду. Андан сырткары бүгүн кайсы айтып кетип аткандай, булар баягы эртерээк 5 жыл окуп анан контракт кылгандан көрө булар ошо эртерээк кесипке ээ бололук, ошол өзүбүздүн ордубузду таап, мына азыркы учурда ушу талапка, замандын талабына жараша ошол болуп аткан зарыл болуп аткандай муктаж болгон кесиптерге булар окушуп, ошон үчүн муктаждар ал жерде көбөйүп атат да. Нуриза Хамракулова, Шайыр Зайырбек уулу, 7-чи канал, Жалал Абад шаары. Sky Group компаниясынын Кыргызстанда чыгарылган лифтери жана саркынды сууларды тазалоочу жабдыктар мындан ары Россия мамлекетине экспортталат. Кененирээк кабарчыбыздын материалында. Эми Кыргызстандан жасалган лифтер Россия өлкөсүнө экспорттоло башталат. Андан тышкары дал ушул компания жасаган саркынды суудан тазалоочу курулмалар дагы экспортолот. Sky Group компаниясы 2022 жылдан бери иштеп келет. Бул ишкана жүргүнчүлөр үчүн жана жүк ташуучу лифтерди, ошондой эле саркынды сууларды тазалоочу жабдыктарды чыгарат. Колдонуучулардын коопсуздугун жана ыңгайлуулукту камсыз кылуу үчүн алдыңкы технологиялар менен материалдарды Корея, Кытай, Россия өлкөлөрүнөн алып келет. Компания жетекчисинин айтымында чыгарылган лифтер жеке курулуш компанияларынан тышкары азыркы учурда мамлекет салып жаткан көп кабаттуу батирлерге да коюлуп жатат. Башында частный курулуш компаниялар менен көбүнчө биз кызматташчубуз. Акыркы ушу бир жылдан бери мамлекеттик орган, мамлекеттик компаниялар менен биз тегиз кызматташтыкта иштеп атабыз. Буга мен президенттин жаңы атамекендик өндүрүштү колдоо боюнча указы чоң биздин ушу биздин продукциянын Кыргызстанга өтүшүнө чоң мындай салымын кошуп жатат. Госипотекалык компанияга салып аткан үйлөргө биздин лифтер кирип атат. Жылына бул компанияда миңден ашык лифт чыгарылат. Ишкана сапаты жагынан мыкты деп табылып, ЭЭЭБ'тин атайын сертификатына да ээ болгон. Бүгүнкү күндө завод Кыргызстанда гана эмес, КМШ өлкөлөрүнө дагы лифтерди жана саркынды сууларды тазалоочу жабдыктарды экспорттоо алдында турат. Россия Федерациясынын соода өнөр жай палатасынын вице-президентинин айтымында, заводдун ачылганына аз гана жыл болсо дагы өндүрүш сапаттуу уюштурулгандыктан иш алдыга жылып жатат. Дело в том, что именно эта компания. Бул компания Россия өлкөсүндө өткөн Екатеринбург 2024 көргөзмөсүндө катышкан. Ал көргөзмөдө биздин өлкөдөн өкмөт башчы Михаил Мишустин, ал эми Кыргызстандан экономика министри Данияр Амангалиев дагы болгон. Биз ошол жерден карап көрдүк. Компаниянын ачылганына аз гана убакыт болсо дагы натыйжалуу өндүрүштөрдү жасагандыктан биз кызматташууну чечтик. Алдыда дагы иштешебиз жана иштешүүгө даярбыз. Шахра Жоробекова, Үсөн Камчыбеков, 7-чи канал. Эми спорт кабарларынан Астанада өтүп жаткан 5-чи дүйнөлүк көчмөндөр оюндарында Кыргызстан көкпар боюнча финалда Казакстан менен беттешет. Кыргызстан жарым финалдык беттеште Түркияны 15-1 эсебинде жеңди. Буга чейин Кыргызстандын курамасы Монголияны 16-0 эсебинде жеңген. Ал эми Казакстан жарым финалда Орусияны 18-2 эсебинде жеңип, жарым финалга чыкты. Финалдык беттеш 12 сентябрда болот. 5-чи дүйнөлүк көчмөндөр оюнунун 2-чи күнүндө Кыргызстан
Кыргызстандын спортчулары байгелүү орундарды да ээледи. Атап айтсак, таяк тартыш боюнча курама команда 8 медаль жеңди. 6 алтын, 1 күмүш, 1 коло. Муну менен улуттук курама команда 1-чи орунду ээледи. Мелдешке жалпы 33 өлкөнүн спортчулары катышкан. Казак күрөшү боюнча курама команда 4 медаль утту, анын 3-өсү күмүш, 1-ө коло. Татарлардын салттык күрөшү кураш боюнча курама команда 1 алтын, 1 коло медаль тагынды. Эреңиштен улуттук курама 6 медаль утту, 1 алтын, 3 күмүш, 2 коло. Ошондой эле Асель Садырова калкан стилинен салттуу жаатуу боюнча 3-чү орунду ээледи. Ал эми бүгүн оюндардын алкагында салттуу жаатуу, далба ойнотуу, аттын үстүнөн жаатуу, көк бөрү, көк пар, тогуз коргол, чүкү оюну, алыш белбоо күрөшү, аркан тартыш, оордуктарды көтөрүү боюнча мелдештер өттү. Күндүн өзөгүн мына ушундай жаңылыктар түздү. Ушул жана башка кабарлар менен Кенен 7-чи каналдын сайтынан жана социалдык тармактагы баракчаларынан да таанышсаңыздар болот. Биз болсо коштошобуз, кайрадан эфир аркылуу амандашканча, сак саламатта туруңуздар.